Мен ойлоп атам, бул кумтор маселеси өкмөттүн тагдырына чоң таасир бериши мүмкүн да. Себеби бир жагынан ал керектүү ишкана, ал жерде кандай болсо деле 100 миллион доллар жыл сайын казынага түшүп атат бул турган иш. Бирок ошол эле мезгилде бизде улуттук биздин эгемендүүлүктүн белгилери мындай чоң зыян келтирип атат да. Мисалы үчүн ушул эле жерибизге, табигатыбызга, элибизге кандай таасир берет, муну изилдеш керек. Маселе аябай татаал болуп турат да. Мен ойлоп атам, кумтурду биз кайрадан карашыбыз керек да негизинен. Керек болсо токтотуш керек. Мен таң калып атам, эмне үчүн 2013 жылы убактылуу өкмөт улутташтырган жок колунан келе турган мезгилде. Алар болсо Бакиевдин мүлкүн улутташтырып жүргөн да.